بسم الله الرحمن الرحيم. جاء صياد بسمكة إلى بعض الملوك. Мурда бир бергенчи балыкчы бир жакшынакай балык кармап алып, анан бир патшага белек кылып алып келген экен да. Өтө бир чоң, жакшына сулуу балык экен. Баягы патша ошол балыкты алып алып, анан баягы балыкчыга 4000 алтын берген экен, мага ушундай белек алып келипсиң деп. Кийин анан патшанын аялы нааразы болуп, күйөөнү урушуптур да: «Сен ушу бир эле балыкка 4000 алтын берип койдуң, ысырап кылдың, эмнеге мындай кыласың?» – деп анан кейиптир. Анан патша: «Эми эмне болду, бергенинче бер, мен кантип кайтарып аламын, кайтарып ала албаймын да эми», – десе, анан аял айткан экен: «Сен чакыр дагы ошол кишини, сурагын, балыкчыны, бул балыгың эркекпи же ургачыбы деп сурагын. Эркек десе, жок, мага ургачысы керек дейсиң, ургачы десе, жок, мага эркеги керек эле дейсиң. Анан кайтарып аласың дагы, кайтарып бересиң дагы, алтынын кайтарып аласың», – дептир да. Ушунда патша анан баягы балыкчыны чакырып алып: «Бул балыгың эркек беле, ургачы беле? Мен билбей эле алып коюпмун», – дептир да. Десе: «Таксыр, бул хунаса», – деп. Бул хунаса дегенде, баягы патша анан кийин күлүп жиберип, анан таң калып, анан ушундай сөз чыккандыга дагы 4000 алтын бериптир да. Кийин 4000 алтын бергенден кийин алып атып, шашып сүйүнгөндөн балыкчы бир алтыны колдон түшүп кетип, тоголонуп кетиптир да. Тоголонуп кеткенин аркасынан анан кийин эчтеке карабай, чуркап барып кылып жетип кармап калыптыр да баягы алтынды. Анан патшанын аялы айтыптыр да: «Көрдүңбү муну, – дептир, – дүйнө үчүн ушунчалык берилген, бул саран, бул бакыл, бул сенин берген алтыныңа кайраңа бул ылайыктуу адам деле эмес, бир тыйын аркасынан ушунча чуркайт, – дептир, – өлөргө карабай», – дептир да. Ушунда патша баягы кишиге айтыптыр: «Сен ушу бир тыйын аркасынан ушунча чуркайсыңбы, ушунча да чуркайсың, эчтекеге карабай жыгылайын?» – деп десе, баягы балыкчы айткан экен: «Таксыр, мындай карасам, ал алтында сиздин атыңыз турган экен. Сиздин атыңыз жерге түшүп кор болбосун, тезирээк жерден көтөрөйүн деп ошого чуркадым да», – дептир. Дегенде, анын сөзүгө ыраазы болуп, дагы 4000 алтын берген экен да. Анан айткан экен: فنادى أن لا يسمع أحد رأي زوجته. Силер билип алгыла, аялыңардын сөзүгө кирбегиле, аялдын сөзүгө кирсеңер, ушундай банкрот болосуңар деп. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من مشى في تزويج امرأة لرجل ليجمع بينهما. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан экен: бир адам бир эркек менен бир аялды кошуп коеюн деп, никелеп коеюн деп чуркап, арасында чуркап жүрсө, экөөнү бириктирип коеюн деп, Аллах Таала ошол ортомчу адамга акыретте хурул ийиндерден 1000 хурул ийинди рызык берет дейт. Ушул эки адамды кошуп коюш да ушундай өтө сооп экен да. Ушу экөөнүн ортосунда анысыга басып, мунусуга басып, биrini көндүрүп, ыраазы кылып басып жүрсө, ар бир баскан кадамыга Аллах Таала сооптор жазат экен, бир жылдык сооп жазат экен. Ошол экөөнүн ортосунда канча сөз сүйлөшүп, экөөнү бириктириш үчүн, ар бир сөзүгө бир жылдык сооптор жазат экен да. Түнү менен намаз окуп, күн бою орозо кармаган сооптордун адамдын сообу сооп жазат экен да. Эми эки адамды ушундай табыштырып, бириктирип коюш өтө бир ушундай сооп болот экен да. قالت عائشة رضي الله عنها: مغز المرأة يعدل التكبير في سبيل الله. Айша энебиз айтат: аял кишинин ушу ийик ийрүүсү бул Аллах жолунда такбир эткен менен барабар дейт. Аллах жолунда такбир эткендин сообу асман жердин. Уурудан да көбүрөөк сооп, бул бир тагүнө сооп дейт да. Ал эми аялдын ийиргендиги ошончолук чоң сооп болот экен да. وأيما امرأة كست زوجها من غزلها كان له بكل لبسة على بدنه 100,000 حسنة. Ушундай кайсы бир аял күйөөүнө өз колу менен ийик ийирип, кийим токуп кийгизип койсо, ал аялга миңдеген хасаналар жазылат экен да. Кыскасы, аял күйөөсүнө канча кызмат кылса, ошончо сооп көп болот экен да. Абу Катада айтат: аялдын ушундай ийик ийирип, кийим токушу Куран окуган менен барабар дейт да. Аялдардын жихады ошол ийик ийирүүдө болот. Ийик ийип отурганда ошо Аллах жолунда жихад кылган менен барабар. Пайгамбар саллам айтат: кыямат күнү эң биринчи таразыга коюла турган амал үй бүлөсүгө кылган нафакасы дейт да. Үй бүлөсүгө нафака кылса, бул өтө ошо таразы баса турган амалдардан болот экен да. Үй бүлөсүнө ар кандай намашалар кылыш керек экен. قال صلى الله عليه وسلم: من اشترى لعياله شيئا ثم حمله بيده إليهم حط الله عنه ذنوب 70 سنة. Ким ушу базарга барып, үй бүлөсү үчүн бирдеке сатып алып, өзү колу менен көтөрүп келсе, Аллах Таала анын 70 жылдык күнөөлөрүн кечире берет экен. Өз үй бүлөсү үчүн канча кызмат кылса, ошончо сооп болот экен да. عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم: خرج الى سوق من اسواق المسلمين فاشترى شيئا فحمله الى بيته فخص به الاناث. Анас разиаллаху айтат, Пайгамбар салам айткан: бир адам базарга чыгып, ошо базардан бирдеке сатып алып, үйүнө көтөрүп келип, биринчи кыздарына берсе, балдарынан мурда кыздарына берсе, мындайча айтканда, балдарга караганда кыздарын өйдө көрсө, кыздарын жакшыраак сыйласа, Аллах Таала ага рахмат назары менен карайт. Кимге Аллах Таала рахмат назары менен карадыбы, ал рахмат назары түшкөндөн кийин ал экинчи азапталынбайт дейт да. Ана үйдө бала да бар, кыз да бар, ошо кыздарга биринчи ата жакшылыгын көрсөтүш керек экен да. Жана бир хадисте бар экен: من أفرح أنثى. Ким кыздарына сүйүнтүрүп күлдүрсө, ал Аллах Тааладан коркуп ыйлеген менен барабар дейт да. Аллах Тааладан коркуп ыйласаң, өтө бир сооп болот да. Ушундан кийин кыздарыңды сүйүнтүрсөң, сөзүң мененби, бирдеке бериппи, ошондой сооп болот экен. Ким Аллах Тааладан коркуп ыйласа, анын денесини дозок отуга арам кылат, дозок оту аны күйгүзө албайт да. Ошондой болгондон кийин кызыны сүйүнтүргөн, кызын курсан кылган адам, албетте, ал дозок оту такыр ага жакын жолобойт экен да. قال: البيت الذي فيه البنات ينزل الله عليه كل يوم 12 رحمة من السماء. Жана Пайгамбарыбыз айтат: кайсы үйдө кыздары көп болсо, Аллах Таала ал үйгө ар күнү 12 рахмат түшүрөт экен. Ошол кыздар жашаган үйгө 12 рахмат түшүрөт экен асмандан. ولا تنقطع زيارة الملائكة من ذلك البيت. Периштелер дайым ошол үйдү зыярат кылып турат экен, периштелердин зыяраты ал үйдөн үзүлбөйт экен да. Жана ошол кыздын ата энесиге ал периштелер бир жылдык ибадатты жазып турат экен күнүгө. Мына, кыз баккандын сообу. Ибн Аббас разиаллаху айтат: кыямат күнү болгондо бир адамды алып келинет. Ал адам ушу дүйнөдө бирөөнүн аманатын алып, бербей койгон болсо дейт да. Кийин Аллах Таала айтат: сен паланчынын аманатын алгансың, бергин ошонун аманатын дейт. Баягы киши айтат: я Раб, дүйнө кетти, ал аманат дүйнөдө эле, азыр бул акыретте эч кандай ал аманат жок го, мен каяктан таап берем аны? Бул жерде эчтекем жок го, бир кепеним бар дейт да. Ошондо Алла Таала айтат экен: мен сага азыр көрсөтөмүн аманат каерде тургандыгын, ошондон барып алып келип бересиң дейт экен да, аманатты дейт экен да. Кийин Алла Таала бир фариштеге буйрат экен: сен мына кишини колдон жетелеп, дозокко алып барасың. Ошол дозоктун ичинде ошол аманат турат. Ошол дозоктун ичиндеги аманатты алып келип, ээсине тапшырсын дейт экен да. Кийин периште баягы кишинин колунан кармап алып, дозокко алып барып, түш дагы, дозокко жеткизсең, ошол аманат турат, ошону алып чыккын дейт экен да. Кийин ошол дозокко түшөт экен, 70 жыл түшө берет экен да. 70 жыл ылдый кете берет экен дозокко чөгүп. Ошол дозоктун чекесиге жеткенде, баягы аманат көрөт экен. Алайын дегенде, кайра аманат түшүп кетет экен дагы тереңирээк жерге. Дагы 70 жылдык чуңкурга түшүп берет экен да. Дагы ошентип, ошол аманатты аламын деп, дагы 70 жыл жүрөт экен да. Ушинтип, анан Аллах Таала канча тагдыр кылган, акыры барып, анан кийин күйүп күйүп ошол аманатты алып, анан алып чыгат экен да. Мына бул аманат ушунчалык кыйын нерсе экен. Мисалы, азыр бул жерде ошо 140 жылдыгын айтып кетти. 140 жыл ошол бир аманатын аламын деп түшөт экен да, тозоктун ичиге күйөт экен. Мурдагы заманда бир киши бир кишиге көп малды аманат коюп кеткен экен да. Анан бир алыс сапарга кеткен экен. Сапардан кайтып келгенден кийин барып, эми мен ошо аманат малдарымды алайын деп, аманат койгон кишинин үйүнө келиптир да. Ал баягы аманат койгон, аманат алган киши өлүп кеткен экен келсе. Ал кишиден, өлгөн кишиден бир бала калган экен. Ал бала фасык экен. Атасынан калган малдарыны бүт баарыны чачып, жеп ичип, кумар ойноп, жок кыла берген экен. Кийин баягы аманат койгон киши муну угуп алып, үмүт үзүлүп, анан коркуп, эмне эле болсо мейли, барып бир сурайынчы деп келип, баладан сураптыр да. Ушундай атаңа мен аманат коюп кеткен элем ушунча акча, ошого сен кандай дейсиң десе, ал сенин аманатың турат, сактап койгонмун дептир да. Кийин киши таң калып, сени ушинтип уктум го, бүт атасынан калган малдарды ар жака чачып, кумар ойноп, жок кыла берди деп уктум го, сен кандай анан менин малымды сактап койдуң десе, мен аманатка өтө мен бышык турамын, динимди жоготсом да, аманатымды жоготпойм дептир. Дегенде, ушу аманатка өтө бышык тургандыгы үчүн баягы киши да эзилип кетип, ошо аманаттын саны 5000 динар экен, 5000 алтын экен да. Ушу 5000 алтын, сен ушунчалык аманаттан коркуп, аманатты сактап отурган болсоң, сен өзүңө эле бердим деген экен да. Кайра албай, ошо баланы өзүгө таштап келе берген экен аманат сактагандыгы үчүн. Кийин Аллах Таала ошол аманат сактаган шарапатыдан ошол акчага береке берип, ошол баягы пасыктык жолдон да кайтып, жакшы жолго кирип, ошондон өнүп өсүп кеткен экен да. Аманат сакташтын ушунчалык даражалары жакшы экен. Ушундайын дагы бир киши, кедей киши болгон экен. Анын аялы өтө бир салиха, жакшынакай аял экен да. Кийин аял айткан экен, үйдө эчтеке калбады, барып бирдеке таап кел, ачка өлдүк деген экен да. Кийин күйөөсү ошол харамга чыгыптыр да, Меккеге. Меккеге харамга чыкса, жолдо бир капчык жаткан экен. Капчыкты ачып караса, ичинде 1000 алтын турган экен да. Сүйүнүп, кудай берди деп, анан аялы көтөрүп келген экен. Аялы көтөрүп келсе, аялы салих аял экен. Бул ажылардан түшүп калган мал, ажыдан түшүп калган мал алганга болбойт, ээсин таап бериш керек, бар дагы ээсин издеп таап бергин дептир да. Аялы кабыл кылбай коюптур да. Кийин баягы күйөө кайра чыгып, анан кийин ошо харамга түшүп, ар жерлерде адамдар топтолгон жерде анан кыйкыра бериптир да, мен ушундай капчык таап алдым, кимдики деп кыйкыра бериптир. Ушунда бир киши келип, анан муну алдыга келип, ошол алтын меники дептир да. 1000 алтын болсо ичинде, меники болот дептир да. Караса, чын эле 1000 алтын. Бул 1000 алтын меники чын эле, эми сеники болду дептир да. Мен сага бердим, буга кошо дагы 9000 алтын бердим дептир да. Азыр 1000 алтын менен 9000 алтын 10 000 алтын болуптур да. А бул неме кылганың, мен шылдыңдап атасыңбы дептир да. Десе, жок, мен шылдыңдаган жокмун дептир. Мен шу ажыга жөнөсөм Ирактан дептир. Мага бир бай киши 10 000 алтын берди. Ушу 10 000 алтынды барып бир өтө бир муктаж, акылуу адамга бересиң. А мен муктаж, акылуу адам каяктан табамын десем, ошол бай өзү дайындады. Шунан 1000 алтынын алып, акырын таштап коесуң капчыкка салып. Ошону баары бирөө алат. Ошону алгандан кийин өзү жебей, кайра мен алтын таап алдым деп кыйкырып жүрсө, демек, ошол акылуу болот. Ошого кайра 9000ден да бересиң, 10 000 алтын ошонуку болот деп ээси дайындап берген дептир да. И ошентип баардыгыны ошол кишиге берген экен. Ошол кишиге берсең, ошол киши өзү амин да болот, аманатка ишеничтүү адам да болот. Аманатка ишеничтүү киши болгондон кийин өзү жешке да акылуу, бирөөгө садака кылышка да акылуу. Анан кандай кылса, ал өзүнүн малы болот деген экен да. Ошентип баягы аманатты сактап, аманатты өз ээсине беремин деп, кайра 10 000 алтынга ээ болуп, байып кеткен экен. Аманат сакташта ушундай жакшынакай касиеттер бар экен да.